Өлбөс полк акциясы Бишкек шаардык кеңешинин демилгеси менен Борбор калада 5 жыл катары менен өтүп келет. Алгачкы жылдары акцияга миңге чукул адам катышса, анын саны былтыр тагыраагы 2018 жылы 50 миңге жакын кишиге өскөн. Ал эми алдыда боло турчу аталган акцияга жылдагыдан көбүрөөк адам жүрүшкө чыгары күтүлүүдө, дейт Бишкек шаардык кеңешинин депутаты Таалайбек Сагынов. Анын айтымында улуу ата мекендик согуштун 74 жылдыгына арналган майрамдык иш-чаранын жүрүшү жылдагыдан өзгөчөлүктөр менен коштолот. Главное, чтобы те люди, которые пришли... Өлбөс полк быйыл 9 майда Борбор калаада жылдагыдан да масштабтуу өткөрүлөт. Шаардыктар үчүн улуу ата мекендик согуштун катышуучулары менен ардагерлердин сүрөтүн көтөрүп парадка басуу салтка айланып калды. Бул иш-чара 6-нчы ирет өткөрүлмөкчү. Белгилүү болгондой, былтыр Бишкектеги акцияга 50 миңге жакын адам катышкан. Андан тышкары башка шаарларда да уюштурулган. Аталган акцияга Кыргызстан 2013 жылы кошулган. Эң алгач Өлбөс полк акциясы 2012 жылы Томск шаарында өткөрүлгөн. Президент Сооронбай Жээнбеков жана Жогорку Кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков да бул сапар Бишкекте өтчү Өлбөс полк акциясына катышат. Бул туурасында Борбор калада акцияны өткөрүү боюнча жумушчу топтун төрагасынын орун басары Валентина Лесниченко маалымат жыйында билдирди. Жүрүш учурунда миңден ашуун милиция кызматкерлери коомдук тартипти көзөмөлдөп турат. Милиция кызматкерлери да иш чаранын башынан аягына чейин коштоп жүрөт. Андан сырткары көчөлөргө бия туалеттер коюлуп, катышуучулар үчүн суусундуктар бекер тартылат. Өлбөс полкту Бишкек мэриясынын үйлөмө аспаптар оркестри менен Дайыр Асанов атындагы улуттук аскер лицейинин курсанттары коштойт. Бейли кетчү жагдай, биз уюштуруучулар өлкө аймагындагы 31 шаарга кат жөнөттүк. Ал шаарларда да 9 май күнү саат 10:00 жөө жүрүш акциясы өткөрүлүшүн сунуштадык. 9 май улуу жеңиш күнү дүйнөнүн көпчүлүк өлкөлөрүндө. Мурдагы Советтер Союзуна кирген мамлекеттерде салт болуп калгандай Өлбөс полк акциясы өткөрүлүп келет. Миңдеген адамдар улуу ата мекендик согушка катышкан ата бабалардын жана тылда эмгектенгендердин сүрөттөрүн көтөрүп жөө жүрүшкө чыгат. Көпчүлүктү бириктирген Өлбөс полк эл аралык акция болуп саналат. Былтыр Өлбөс полк жүрүшү дүйнөнүн 80 мамлекетинде өткөрүлгөн. Бүгүнкү күндө Бишкек шаарында улуу ата мекендик согуштун 95 ардагери гана калды. Алардын саны жылдан жылга союлуп барат. Биз алардын жасаган эрдиктерин эч качан унутпашыбыз керек. Аларды майрам күндөрү гана эстеп жүрбөстөн ар дайым келечектеги муунга жеткизишибиз абзел. Бул жылы да Борбор калаадагы ар бир ардагерди үйүнөн алып келип иш чара аяктаган соң кайра жеткирүү үчүн атайын транспорттор каралууда. Андан сырткары иш чарага катышууну каалаган шаардыктарды, шаар конокторун бекер ташуучу коомдук автоунааларда каралууда. Белгилей кетсек, Өлбөс полк акциясы Борбор калаада 5 жылдан бери өткөрүлүп келет. Бул жылы да Өлбөс полк кыймылы Бишкек шаарында жана өлкө аймагындагы 30 ашуун шаарларда 9 май күнү жүргүзүлөт. Ал эми Борбор калаада улуу ата мекендик согушка катышкан аталарынын сүрөттөрүн көтөрүп жөө жүрүшкө чыккандар, Масалиев Байтик Баатыр көчөсү менен жүрүп отуруп, жеңиш аянтына барып, согуштан кайтпай калган ата бабаларды эскерип гүл чамбар коюшат. Маршруттун жалпы узундугу 6 600 метр аралыкты түзөт. Айдар Темиралиев, Нурдан Сергеев, Пирамида.